стекло. Калёный стекло болот. За ударопрочный дедик сын кетпесіне емесіне мұна. Пульт берен түсіп шығад. Роль ставни деп қойд. Бұларды скрытый открывание фасадный системаларға қойды. Лифттер азыр қойылған жерлері өзді 13 этажға шейін биіктігі қойды. Assalamu alaikum. Amansızlar mı? Hurmatlı mekendeşler, Tezkavar kanalının körücüler, salamatsızlar mı? Kutmanlı gününgüz örmenen. Hurmatlı kuruluşlar, hurmatlı öndürüşçüler, jalpı mekendeşler, jakşılap mına uşul çıkarılışımız dayağına çeyin körüngüzdür. Biz bugün sizlerge Ordulu Oş şağırınan dağı bir çoğun açılıştı körücületip beriz. Konşu Özbekistan Respublikası'nda Akfa Holding degen çoğun kampanya var. Mına uşul kampanyanın büt Öndürgön teknikalık cana kuruluş karacatlarının showroom'u açıldı. O şarı Kurmancandatka köçesi 310. darek buna uşul iki kavatlı imarattın birinci kavatında buna uşul Akfa Holding öndürgön bardık teknikalık cana kuruluş karacatları var. Sizler ömrünüzdürde körülük nerseler var tuğandar. Liftten başlap plastik eşik terizi geçeyin. Gaz, su karacatları, nasosluk stansiyalardan beri büt bardığı var. Hazır kirip sizlerge körsötüp berim. Anda daregine jakşılap köngül buruñuzdar. Bul Kurmancandatka köçösü. Şaardık mayı je bolboso avtobekket çaktan kele jatkanda. Sımbattan ötkönden kiyin sol tarapta jaygaşkan Alay meymanqanasına jetpey. Al eme 250 köp bolso 300 metr barsañızdar Alay meymanqanası var. Navai köçösü menen Kurmancandatka kesilişet. Mına ol jerde murdagı Oshoil azırkı partner neft zapravkası var. Kele veren sizler tuğandar, bu yerde imzo atalışındağı sizler bilgen imzonun büt plastik, alümin, eşik, terezeleri, profilleri, padakonikleri var. Büt aksesuarlar menen. Anan tuğandar, inart degen canı bir içki interiyerge dağı, sırtkı eksteriyerge dağı öte sonu muda bolu otkan. Cana Taşkent gibi üylerde kuruluşlar da körü otkan. Muna onday bir öte koğuz karacatlar var tuğandar. Bunu interiyerge dağı, eksteriyerge dağı işletsenizdir, bolu öyle. Bunu inart dep koyar. Anan Osten degen lift, eskalator karacatları var, alarda dağı körsötöz. Anan Şvitsaryalık teknologiya menen jasalgan Engelberg plastik eşik terezeler var. Alarda dağı körsötöz, jürüngüzdör. Uşul jerge showroom'a kele beresizler, ar günü işteyt, bul jerde büt adistler var, suroğunuzdarga joop alasızlar, kıskası jakın. Келим ушул жерде буйрутма бересиздер. Өзбекстандан жасалып анан келип орнотулат иншааллах. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Кош келиңиз. Амансызбы? Денсаулык жакшыбы? Жакшы, өзүңүз. Сардор мырза. Кана, Сардор мырза, биздин көрүүчүлөр менен жакшы саламдашып коюңуз. Анан бир катар айланып, гид катары, экскурсовод катары бүт баарын тааныштырып бересиз. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Анан сизге деле айтып кетким келет, кош келиңиздер. Азыр ушул биздин шоурумубузда Акфа Билд жана имзо шоуруму. Şu yerde bar canlılıklarının bağrını görsetip sizlerge tanıştırayın anda. İnşallah. Sonu bulup. Keçe iki gün oldu, açılış oldu. Ben Batken'de olup kalıp, resmi açılışka, lenta kesuge gelip, katış almaya kaldım. Birok, andan iki gün ötüp, bugün gelip, jatam tuğandar. Yemi kuda kalasa, mına uşul Akfa Holding'din ambasadoduk katarı, ce cüzü katarı, men kerek bolsa, uşul öndürülü atkan produksiyalardın Özbekistan'da öndürüşüne, zavotuna çeyim varıp körsötüp bereyin de otam inşallah. Antkene jetekçilik menen uşunda süylöştük. Keler kaptada men Özbekistan'da olum. Büt zavotunu görüp çıkam. Köp seriyalardı kılavuz. Her bir teknikanı, her bir kuruluş karacatının zavotundan yerinden körsötüm. Kanday çıkıp otat, kanday yolu otat duğanlar. Oşan üçün seriya seriyalardı ulam körüp durunuzdan. Evet. Bu da kalasa like basıp, komentari yazıp, bu videonu başkaları menen bölüşüp koyunuzlar. Anda başladık. Bismillah. Değer bolsunlar, başladık. Bulcağır reception'e gene. Bulcağır reception. Narjakta deli reception var. Al ceride uşul razmerlerine garap çenep çiyip, çirtöz orunu çıkarıp berişet. Şu garap kızmatının anca bol orunu çeşle duran ciğeri. Sonun. Ana, ayva cakşı. Anda birinci uşul inartta aytıp eteyli. İnart azır kuçurda en akırkı canlılıklardan biri bol esip türet. İnart bul özü negizi стекло. А бу стекло. Калёный стекло болот. Ооба. Калёный стекло болот. Бул өтө жогору ысыктыкта ушул картинасы берилет өзү ушул арт. Анан бунун өзгөчөлүктөрү бул ударопрочный болот, сынбайт. А, сынбайбы? Сынбайт. Бунун түсү өзгөрүп кетпесине, чийилбесине завод жактан 15 жыл гарантия берилет.
Вот, ушул буну жана айтып кеткениңиздей эле внутренний интерьерге, үйлөргө, кухняларга, жанагындай спальнилерге ар түрдүү кылып иштетсе болот, анан сыртка. Сыртка деле жүдө сонун решение болот айнектерге. Анан бунун өзү эки түрү болот. Бири, мисалы, дуарга эле алып келип туруп, өзүнө отургузса болот, чаптаса, анан сырткары аркасына светодиод коюп туруп, мисалы ушул. Мына түсү өзгөрөт. Карап турсаңар, түсү мына азыр бул 5 түстө, 5 түскө өзгөрөт. Башка-башка түс болот. Башка-башка түс болот. Ушуга ушундай варианттары деле бар. Айырмасы, кичине эле айырмасы бар экөөсүнүн аркында. Ашты бирдей кылып беребиз. Бул баягы колёны айнек экен да? Колёны айнек болот. Мисалы, мына ушул жерде демонстрация кылып беребиз. Айнек бар экен мына. Ушул деле ушул. Мына. Инарт. Ушу көргөзүп бере берейин, а? Мына. Мисалы, ударопрочный дедик, сынып кетпесине эмесине мына. Эчтеге болбойт. Ошон үчүн бул бышкан айнек турбайбы? Бышкан айнек турбайбы. Колёны айнек. Чийилип кетпейт. Ушул берилген ранг краскасы бул деле өчүп кетпейт, мисалы мына. Бул жогору градус айнекке кирип кетет да. Бул атайын ушу заводдо принтер менен буга сүрөт түшүрүлөт экен да. Ооба. Заводдо пышат турбайбы печкада? Заводдо пышат. Бунун азыркы учурда 50,000 түсү бар. Эми 50,000 виду бар да. Бул азыркы учурда ушул дизайнерлерге эле жакшы жаңылык да. Дизайнерский решенияларды кылганы эң сонун нерсе. Каталог бар да? Каталогу бар, каталогтору бар. Мисалы, мына кандай жерлерге иштетсек болот. Мисалы, 2024 жылкы акыркы каталогу. Мына. Внутренний интерьерлерге иштетсе болот. Башка мындан да узор сүрөттөрдү түшүрсө болот. Любой 50,000. Анан андан сырткары индивидуальный өзүңүз каалаган сүрөттөрдү түшүрүп беребиз. Заказ менен. Заказ менен любой түсү кылса болот. Кафе, ресторан, гостиницалар баарына кете берет. Зор. Мен баягы Ташкентте жаңы курулган особняк үйлөр, кээ бир курулуштардын видеолорун көргөндө, мынаны көрүп суктанаар элем да. Мына азыр өзү азыр ачылгандан бери эң көп кызыгып аткан ушул болуп атат азыр ал элдер. Буюрса бүт бары бар. Мына каталогдо 50,000 варианты бар экен. Азыр эми дизайнерский решение менен үй куруп атпайбызбы? Квартираларды ремонт кылып атабыз, үйлөрдү ремонт кылып атабыз, кафе ресторандарды ремонт кылып атабыз, а? Анан мындай декоративный рейкалар менен комбинация кылып жасап атпайбызбы? Ушулардычы. Ушуга эң жакшы вариант экен да. Эң сонун ушул. Анан ушул подсветкасы менен болсо, түс өзгөрүп турса, уже бул бир учурда эле өзү 5-6 түрдүү болуп өзгөрүп тура берет. Өзгөрүп тура берет. Азыр эми жарык болуп атат да. Кичине мисалы түнү кооз көрүнөт. Жакшы болуп калды го. Дагы кооз көрүнөт, э? Бул канчадан башталат? Квадратына эсептелиби кандай? Квадрат метри азыр мисалы объему чоң боло турган болсо, $90-100 башталат. $90-100 башталат. Башталат. Подсветкасы менен кичине дагы $5-10 кошулуп калышы мүмкүн. Кошулат дейбиз. Мына Инарт. Эми үйүңүздөрдү, квартираңыздарды ремонт кыларда Инарт менен кылыңыздар. Вариант бар. Жакын келди, болгондо да Ошко келди туугандар. Өзбекстанда жасалат, Өзбекстандын өндүрүшү, Кудай кааласа заводунан барып дагы айнекке кандай пышканын мен сиздерге Кудай кааласа көрсөтүп берем. Алла кошо күнгө жеткирсин. Эми калган эмелерди көрсөтөйүн, э? Кана жүрүңүздөр. Так, бияка келип, ушул жактан баштайлы. Биринчи бол, ушул жактан баштасак, биринчиси газоблоктор. Ютон газоблоктору. Азыркы учурда уже Ош шаарында 8-9 курулуш компаниялары ушул газоблоктордон пайдаланып атат, дуарларын ушундан жасап атат. Бул простой газоблокпу же автоклавный? Бул автоклавный газоблок. Автоклавный газоблок болгондо эң жакшысы десем жаңылышпайм. Потому что көп строительный компанияларга алып барганда сыртына эле коюп туруп, ушундан жакшысы болсо келсин, болбосо кете бергиле деп коюп койгон. Эми атын айтпай эле коеюн ала. Ютон автоклавный газоблок экен, урматтуу куруучулар. Мына Бишкекте, Ошто, Жалал-Абадта, башка шаарларда курулуш компанияларды көп кабаттуу үйлөрдү куруп атасыздар. Кээ бир тендер менен иштеген ага инилерибиз жанагы мектеп жана башка курулуштарды кылып атат, а? Госучреждениялардын госмекемелерди. Өтө жакшы. Сапаты өтө жогору. Ошого вариант бар экен да? Мынакей. Автоклавный газоблок. Бул Ютонг маркасы экен, а? Бул ошо Аква холдингдин заводунан чыгат да? Аква холдингдин заводунан чыгат. Ютонг маркасы өзү негизи немецкий марка. 180 заводу бар дүйнө боюнча, дүйнө жүзүндө. Ошолордун бири именно ушул Ташкентте ушул Ютонг заводу Аква холдингдин компаниянын ичине кирет. Бул бүт технологиясынын жасалышы, бүт баары немис сапаты. Ошол зор. Муну бияка канча дана буйрутма кылса бияка чыгып бере берет. Чыгып келе берет. Бияка чыгып келе берет. Муну ушул размерлери 60x20, бияка 10-12 сантиметрлиги перегородкаларга иштетилет. 20-25-30 настени сырткы эмелерге иштетилет. Стандарт размерлери. Стандарт размерлери. Размерлери бар. Куруучулар, урматтуу куруучулар, көп кабаттуу үй куруп аткан болсоңуз, эми баягы үй жеңил болуш үчүн кирпич эмес,
газа блок менен урса, үй жеңил болот дейт. Өзү 9-чу, 10-чу кабаттан жогору жагына өзү кирпич эмес, газа блок уруш керек экен. Бул мыйзамдын талабы. Мына вариант бар экен. Ютонг автоклавный газоблок. Сапаты жакшы деп атат. Куда халаса, мунун дагы кандай өндүрүлүп жатканын заводко барып көрсөтөмүн. Исык суукка өтө жакшы. Анан сырткары азыр эмне дейм, газ баллончугу үстүгөнүп калды. Вот мындай эме кылсаң жанып кетпейт, эме болбойт. Бул эми газоблок стандарттарга жооп берет. Анан сырткары, эми дальше кетсек, бизде мына базальт утеплительдер бар. Кайра эле ушул индивидуальный мисал жеке үйлөрдөн баштап ушундай чоң эмелерге чейин кете берет строительный компаниялардын баары алып иштетип атат азыр. Базальттар. Базальттар. Эч кандай жаман эмеси жок, эми комментарийси жок, баары эле жакшы иштетип атат. Бунун 50 плотностьтан 120 плотностька чейин бар. Базальт бар. Базальт бар. Азыркы учурда складта деле бар, на постоянной основе бизде бар. Мисалы чоң объем бар, ошто деле. Бул Өзбекстандын базальти аквахолдингдики эмне? Жөн эле базальт аталышы? Бунусу изобальт. Изобальт. Изобальт азыркы учурда аквабилд деп чыгып атат. Аквабилд деп. Сыртына аквабилд деп жазылып турат. Ошо аквабилдден чыгат. Бүт бар жана айтып кеткендей эле ушу технопарк заводунан чыгат. Ошол өндүрүлөт. Үйлөрдүн курулуштардын сырткы фасадын мына фасад бүт эле чейин ушуну менен жылуулайт экенбиз иншалла. Курулуштарда базальт бар экен. Базальт бар. Кайра ушул жерге бул HPL панель. Бул деле жаңылык десем жаңылышпайм, потому что бизде азыр эч бири колдоно элек, жасай элек HPL панелдер. Өтө кооз, мунун деле түсү 50-дөн артык түсү бар. Азыр айтып кетсем, кафель эмес же пластик эмес, башкача эле бир нерсе го. Декоративный кагаз 2-3 түрдүү кагаздан жасалат, жогору эмеде, градуста, 150 градуста жасалат бул, жасалып атканда. Бунун өзгөчөлүктөрү. Кайка колдонобуз муну? Интерьер внутренний деле колдонсо болот, мисалы, анан сыртка деле колдонсо болот. Высокоэтажный домдордун полностью сыртына деле койсо болот. А булобу? Ошондой эле иштетсе болот. Бул жеңил окшойт да менимче. Бул ультрафиолетти излучать деди эме кылат, кайтарат. Антивандальный чийилип кетпейт, эме болбойт. Ошол анан агрессивный погодный условиянын бүт барына суудан коркпойт. Суу мисалы өткөн кече коюп койдук, аквариумга салып койдук, эч кандай шишип кетпейт же башка болбойт кагаз болгону менен. Бүт барын расчет менен жасалган. Суудан коркпойт, жанардан коркпойт, эмеден. Көп кабаттуу үйлөргө керама граниттин ордуна жакшы нерсе. Жерине иштетсе боло берет, сыртына. Мунун плотностьтору ар түрдүү болот окшойт го. Калыңы жукасы э? Калың жукасы болот. 2-ден 6-га чейин внутренний интерьерге иштетсе болот. Кайра эле 6-дан 18 миллиметрге чейин наружный ушул именно сыртка иштетсе болот фасадка. Каталог ар түрдүү эмелери бар, түстөрү бар. Түстөрү бар, 50-дөн ашык түсү бар. HPL панель экен. Мына бул жерде жазылып турат туугандар. HPL панель. Мунун размерлери 2.80-ге 1.30 болот экен. 2.80-ге 1.30 болот. Бир листи. Бир листи. Ушул 6 миллиметрден 18 миллиметрге жазып койгон берге. Эми кайра эле ушул жерден баштай турган болсок, мына алюминиевый композитный панели дейлет өзү, бизде эл тилинде аликабонт деп коюшат. Аликабонт, акфан аликабонттордун негизи өзү уже көп жылдан бери ушул Кыргызстандын бүт жеринде билишет, колдонушат аликабонт. Вот, ушул аликабонт мыналар бардыгы. Булардын баары аликабонт, мына жаңы түстөрү келген аликабонт деле мына мебелге окшоп калган азыр ушул алюминиевый композиттердин баары. Бардыгы бар экен, э? Аликабонт десе эле алдына тонный. Же кызыл, же жашыл, же көк, же ушундай сыяктуу дерево оттенкаларда бүт бар бар. Мына үстү жактан тартсаңыз бирге бир деревонун узорлорун берет. Алюминиевый композитный панель деп коет. Бизче аликабонт. Мына түрлөрү бар экен. Бирден тапсаңыздар болот. Аквабилдтин, аквахолдингдин өндүрүшү. Булардын баары менин угушума караганда жанагы Ташкенттеги бүт технопаркта өндүрүш. Технопарк заводунда өндүрүлөт. Өндүрүш зонада. Ооба. Өндүрүлөт. Муну эми мынандай мозаика кылып чыгарса да болот да. Мозаика кылып деле чыгарса болот, буларды кесет, ушундай каалаган эмеде чыгарып беришет. Бул эми дальше ошто биякта жасалат. Жасалат. Муну фрезага салып эле любой эмени жасап коет да. Так, дальше. Дальше пир сэндвич панелдери. Сэндвич панелдердин түрү бар. Мисалы пур деп болот эле мурда, азыр пир сэндвич панелдер. Булардын компоненти көбүрөөк, ысык суукка жакшыраак, ар кыл жанагындай хашараттар, ким курт кумурскалар ошолордон коркпойт, мындайча айтканда булар ушул менен оролгон болсо ангар болобу же башка болобу ошо курт кумурскалар жей албайт бул. Булардын баягы калыңдыгы ар түрдүү болот экен, а? Калыңдыгы ар түрдүү болот. Анан волнасы да ар түрдүү болот. Каласына карап, заказына карап. Булар мисалы стенный, дубарга кое турган болот, анан мындай чатырга. Чатырга, крышага кое тургандары болот, крыша жака. Анан ценалары ар түрдүү өзгөрөт. Тинкенин калыңдыгына карап. Мисалы эки жагы тинкей болот, же болбосо
сырт жағын тінікке қылып бер, бұл жағын мысалындай қағаз қойып тұрып, газет ошыш қағаз болады, ошы қағаз болып тұрып шығышы деле мүмкін. Дальше интерьерге мен іштегенде барып қаптайым, еме қыламыз да сыртқа ошын қойып тұрып, арзанырақ шығады қайра ценасы. Түстері де әртүрлі болады екен, бұл? Түстері, әртүрлі түстері болады, бұл деле мына қайра деле емеге ұқсас. Уже аликамон кокшоп, түстерін, мысалы, сыртын қылам десе, қайрадан ақша қорасып тұрып, сыртын башқа жасабайды, ұшына түсті сразы заказылса келеді. Мұндан әмне құрастар, көнче, ұшу, логистика, жол босо, жанағы қаладынниктерді құру атады, анан торговый центрлерді құру атады, мысалы, ұшолы, Глобус, ұшолы, Фрунзе, бүт бар ұшу сендіш панелдерден, ұшу сендіш панелдерден құрылғанда. Анан цех ашышыңыздар мүмкін, а? Цех деле ушул сендвич панелден курушуңуз мүмкүн. Азыркы учурда мисалында, мисал кылып айтып кетейин, Жалал-Абад элинин баары эле билет, мына двойняшки деген эме бар, кондитерский дом. Ушул кондитерский дом жаңы бир жер курду, жаңы кондитерский цех курушту. Цех эмес, фабрика десе болот, чоң. Ошол фабриканын полный сыртына ушул именно Аквабилттен ушул персенеж панелдерди заказ кылды, ошону алып келдик, полный ошону иштетип ороду. А, двойняшкиби? 3,5 квадраттан чоңураак. Машалла. Сону. Сэндвич панель керек пе? Мына Аква холдингте, Аква бүлтте вариант бар. Тандап карап ала бересиздер, договорду кыласыздар, Кудай буйруса курулушту кыла бересиздер. Муну орнотуп бергенге, установка кылганга үстөтө бригада барбы жокпу? Бригада биз ушул жерде чогуу иштешип аткан биздин эмелерибиз бар. Именно ушул ороп бергени. Жасап бере турган адис бар. Сүйлөштүрүп жолуктурушуп коесуз. Обязательно. До конца. Жакшы экен. Так, дальше мынау бияк. Водонагревательге барайлы, а? Бул баягы эмеби? Крышага коюп коюп суу сатып алган. Ошол, ошол. Бул ушу мына Royal дейт го, Royal. Royal Premium, бул Royal деген марка деле ушу Аква холдингинин ичине кирип кетет. Аква холдингде ушул Аква Билд деген компания болсо, ушу Аква Билдтин ушу канаттарынан бири. Дочерний компаниясы. Да, ушундай. Royal деп чыгат булар. Солнечный водонагреватель деп коет, муну иштетип атканда мына чекелер жагынан алюминий иштетилет полностью, бияга калёное стекло. Бирок калёное стекло болгондо эми мунун железасы азыраак. Именно ушу күн өткөрүшү үчүн специально кылынган айнектер булар. Анан буларда ушул 3 жыл гарантиясы бар, андан сырткары жайык күндөрдө мисалы крыша тура турган болсо сууну 70 градустан 95 градуска чейин исип берет. Жайдын күнү? Жайдын күнү. Кыштын күнү 50-60 градус. Күнү нуру болсо болду. Күнү нуру болсо эле болду. Ушул 50-60 градуска жооп берет баардык ушул эмес боюнча. Водонагреватель. Бул негизи араб өлкөлөрүндө, Түркияда жана Европаларда көп колдонулган нерсе. Бизге дагы бул эми каалайбызбы, каалабайбызбы бул уже жайылат. Муну уже жасашыбыз керек. Анткени электр энергиясынын тартыштыгы күчөп атат. Биз аристондордон буга өтүшүбүзгө туура келет. Туура келет, э? Туура. Эң жакшы выбор да. Күндү нуру бар, жок эмес, бар. Муну алып колдонсок болот экен. Эми дагы чоң кишине размерине жараша баа болсо керек, э? Буну эсеп ценалары ар түрдүү болот, э? Ценаларын азыр эсептешип атат, муну алып келгенден кийин точный ценаларын дагы прайсис менен чыгарып коебуз. Жакшы. Корпой, келе берет. Royal водонагреватель. Любой жерге коесуз, иштетесиз. Аква холдингтин дочерний компаниясы өндүргөн өндүрүштү угандар. Техникалык каражат зор экен. Так, кондиционерлерби? Кондиционерлер, бияк мультисплит деп коет, эми кондиционерлердин түрү бар бул жерде. Стойка турганы бар, панельный бар. Ар түрдүү экен, а? Ар түрдүүсү бар. Шиваки бренди менен чыгат булар. А, Шиваки, Шиваки. Шиваки, Шиваки бренди менен чыгат, анан андан сырткары Артел бренди менен деле чыгат. Арка жакта турат. Артел. Артел. Артелди ушу көп жылдан бери биздин кыргызстандыктар жакшы билет өзү. Кондиционер деле жакшы иштеп келет. Артел, Артел. Бүт бытовой техникасы жакшы. Артел өзү ошо Аква холдингтин негизги компаниясы. Негизги компанияларынан бири, чоң компания, өтө чоң компания, туура. Калган эмне мына Шиваки бренди менен чыгарат экен да, а? Шиваки бренди деле премиум брендтерден бири эсептелет. Шиваки бренд менен чыккандар бүт ушул Орто Азия, андан сырткары четке, Россия, Европа жактарга чейин кетет ушул именно Шиваки. Мынандай үйлөргө же коммерциялык имараттарга кое турган, тикесине тик турган ушу ушундай кондиционерлер бар экен. Кааласаңыздар мындай койдуруңуздар, кааласаңыздар мындай койдуруңуздар, үйгө койгонго, офиске койгонго мындай. Мынлар деле өтө удобный. Потолокко орното тургандар да. Радиатордой кылып коюп кое берет. Коюп койсо мисалы удобный. Интерьерине деле мындай жараша турган кылып коюп кетсе болот, э? Дубарга аспай, бузбайт. Кондиционерлердин түрлөрү бар экен да? Так, дальше. Бияктан эмнелер бар? Охо. Анаге. Бул дальше уже промышленный мына ушул жагы промышленный кондиционер и система охлаждения. Булар каяка кетет? Фримакул, Фригокул. Булар каяка кетет дей турган болсоңуз, булар деле Шиваки брендиде, булар именно ушул холодильник, морозильник, именно жана айтып кеткендей эле мисалы овощи продукты сактай турган эме болобу, амбархана кандай дейт эле? Складтарга кетет. Склад, логистика. Да, логистика. Ушул складтарга иштетсе боло турган. Складтарды полный решениясы менен деле жасап беребиз. Ошо орой турган сэндвич панели, ошого рассчитанный, именно канча градус рассчитанный кондиционер менен коюп беребиз. Зор. Вообще зор, э. Бүт нерсе бар экен. Так, Royal.
Насостор мы? Бытовые насосы деп коет. Royal насостору, жана көргөндө Royal бренд дедиңиз. Ошо кайра Royal бренд кайра кайтып атабыз. Бирде ушундай үйгө иштете турганы бар. Анан чоңурактары бар. Ар түрдүүсү насосный станцияга азыр кийин келебиз. Пока бул жерде баары ушул үйгө иштетиле турган насосный эмелер, насостор. Мына Атапленияга иштетем десеңиз, сууга иштетем десеңиз, бассейнге иштетем десеңиз, бүт насостор бар экен. Royal насостору Өзбекстанда өндүрүлөт. Туугандар, көрүп турасыздар, Аква холдингтин производствосу. Эң мощный, сонун экен. Так, радиаторлор да бар экен, а? Дальше, радиаторлорго токтой турган болсок, Leaderline деген бренд менен чыгат радиаторлорубуз бар. Булар секционный радиаторлор. Секционныйлары ушундай ар түрдүүсү бар, алюминийиси бар, анан биметал дегени болот. Алюминий. Үйлөргө жетилган эки түрдө болот ушундай. Анан размерлери дене ар түрдүүсү бар. 35 сантиметрден 60 сантиметрге чейин бийиктиги. Мисалы эмеге карап кете берет. Булар деле эң жакшы билет. Сатылат өзү. Бүт точкаларыбызда бар. Бүт точкалар да бар деп атат. Келесиз ушул жерден сүйлөшсөңүз точкасын айтат, барып ошол жерден алып аласыз. Эми формалар ар түрдүү, размерлери ар түрдүү, секционный, алюминий жана биметаллический радиаторлор экен. Эми буга чейин көбүнчө башка өлкөдөн келген, Кытайдан келген ушу радиаторлорду колдонуп жүрдүңүздөр. Мына Өзбекстандыкын дагы коюп көрүңүздөр. Урматтуу отопление жасаган усталар, ушуну дагы коюп көрүңүздөр, иншалла. Эми неси болсо да мына коңшу өлкөдөн өндүрүлгөн эми Өзбекстан товар жаман болот, иншалла. Буларчы? Секцион. Булар панельный радиатор деп коёт. Булар деле ошо жылуулук берүүчү панельный радиаторлордун мына түрлөрүн көрүп атасыңар. Булар деле мына 35 сантиметрден баштап 60 сантиметрге чейин чыгат. Мына чоңдору. Панельный радиаторлорду өзүнүн мындай анатомий түсүнөн сырткары принт менен ушундай ар түрдүү кылып, мисалы, сүрөт түшүрүп койсо болот. Сүрөт түшүрүп койсо мультфильм, детскийлерге мисалы көп иштетет да каалайт ушундай. Ар түрдүү сүрөттөрдү түшүрүп койсо болот. Болот. Панельный радиатор. Булар деле ошол ишти кылат. Мына алар кичине-кичинелери да бар экен, ай машалла. Ар түрдүү объемдо экен. Квадратына карап, эмесине карап алып сүрөтүлөт. Мына радиаторлордун түрү көп экен, панельный десеңиз, панельный сүрөтү менен десеңиз, сүрөтү менен. Секционный десеңиз, секционный. Бардыгы бар экен. Машалла. Сонун. Эми газга булар, э? Булар газдын газ счётчиктери. Смарт счётчиктер деп коет, азыркы учурда чыгып атат кандай умный счётчиктер. Ушу газовый счётчиктер, умный счётчиктер мисалы 4-тен баштап 20га чейин бар, бүт бары. Бул кайсы бренд? Бул Austin бренди. Austin чыгат. Austin деген бренд менен чыгат. Мунолор ошо ушу смарт счётчик, ичинде сим-картасы болот булардын. Сим-карталары бар. Азыркы учурда ушу өзүбүздүн Газпром Ошгазда, Горгазда ушул менен договор контракты бар. Ушулардан алып коюшуп атат. Иштешип атат. Эми клиенттер болсо умный счётчик, умный счётчик, да, смарт счётчик, умный счётчик деген. Ушул счётчиктерди койгону үстүндө мындай көргөзмө кылып коюп койдук, булар деле бар. Булар яшыкчелер. Яшыкчелер, ушулар яшыкчелер. Тээ тиякта. Үлгүсү экен, яшыкченин ичине кандай отурат? Мында да үлгүсү бар экен. Анан мындай полный система бар экен да, Остендки. Бул азыр ушу газовый эме, газораспределительный бул ГРП деп коет буну. Буну эми кандай эмелери кетет? Бул газды высокийди низкий кылып берет. Мисалы көп жерлерде газды уровень высокий келип кете турган болсо, ошо именно давленияны низкий кылып берет, жогору давленияны низкий кылып бере турган система. Бул эми газ компаниялары менен баягы келишим түзүп ошолорго сата турган каражат экен, ошолор ала турган каражаттар экен. Мына эми карапайым эл албаса керек. Мына эми ошо мисалы Газпром алат, высокий давление болгон жерлер ушулар иштетет. Бул эми промышленный туугандар, промышленный бар экен да зато. Дагы эмне? Насосный станция. Жана айтып кеттик, насосный станция бар бул жерде. Сууга. Сууга иштетилет. Бул мына бул насосный станцияда эки немеси менен моторчиги менен булар каякка иштейт дей турган болсоңуз, булар ушул высокоэтажный үйлөргө, спортивный сооружения мисалы зал эмелерге, анан сырткары ушу чоң коммерческий объекттерге бүт баарына ушундай насосный станция мисалы сууну камсыз кылып давлениясын жакшы кылып чыгарып бериш үчүн керек боло турган нерсе. Бүт система бар. Бар. Ушул жерде мына умный бул деле, бул полный көрсөтүп турат, канча давление келип атат, кандай болуп атат, өзүнүн эмелерин көрсөтүп турат. Насосный станция сразу решениясы менен станциясы менен кылып коюп беребиз. Бар экен да мына карагыңыздар. Муну Кытайдан издебеңиз. Эми ушул эле жерден келип ала берет. Болгондо да Оштон келип ушул жерден сүйлөшөсүз. Шарт складтан чыгарып берет же Өзбекстандан алып келип орнотуп бере берет. Бул адистер деле болсо керек, а? Бар, бар, бар. Специалисттери бар. Так, дальше мына эмне? Бул Ферролли деген итальянский котелдор. Өзү итальянский, а, Ферролли итальянский бренд, бирок кайрадан эле ушул Аквабилд технопарк заводунда өндүрүлөт. Буга кете турган бүт бул эмнеби? Көмүр менен же газ менен эмне менен? Газ менен, газ менен. А газовый котел бу, бул э? Газовый котел.
Şunda kaç yol var ki ne tuğandır? Bu hazır en kişinekeyi de. En kişinekeyi. Bunu şu üyde hüde olan çoğun emeleri var. Anlı şu göp kavattı üyler. Misal şunda individualde özü öz, ataplinasını özü öz kılalım. Misal sentralini kovulağın bolsa, cemeği kılalımsa, o şunda ileride cahşır işeyine. Suraş vatat, 2-3 kampanya menin azı sülüşü üyler geti vatat. O şu dele uşu şu göp kavattı üylerge can kurulu atkan üylerge koyup kalışırsın mümkün şu günlerde. Mümkün. Ne? Kevir kuruluş kampanyaları köp kovat duydu Turakçay kompleksini kuru atkanda şu gaz bolsa eğer gazga tek sloya algan bolsa. Birok sentralni atapleniyadan, jılılık ışkınasından tek sloya alalbay, jılılıkta alalbay kalgan bolsa anda buna variant var. Gaz ile bolsa gazı kat oldu kurasız individualni katelini olup kalat. O şöyle yerden kanca jaşoçusu olsa o şunca kvartiraga biriyle katelini'den jılılık beres. Al jılılıktu bergenge, mına atapleniyaga mınanday sistema da var eken. Nasosnu sistema. Nasos sistema. Oşol jılusunu mına aydap beret da turu. Ооо. Мына. Так, бул чөйрө жакшы иштейт. Бу муну ИТП деп коёбуз, индивидуальный тепловой пункт. Бул деле ушул отоплениега, газга, эмелерге тиешеси бар пункт. Иштей берет дең, а? Во, угумду эмелери менен экен, а бүт. Бар жок, а? Угумду шиттер, а? Бирден 6 насоско чейин уласа болот буга. Ооба. Бүт бар эмесинин кандай иштеп атканын бул деле көрсөтүп турат. Бияктан шит, анда рабочий шити бар. Угумду шит экен да? Жакшы. А бул чү? Буга токтоло турган болсок, бул чиллер деп коебуз. Чиллерлер көбүрөөк гостиницаларга, ушундай чоң объекттерге, ресторан, кафелер болот, чоң үч этаж дегендерчи. Ошо ар бир жерине кое бербей эмелерди, кондиционерлерди. Кондиционерди уласа болот. Мисалы, ушул чиллерге 12 системаны уласа болот. 12 кондиционерди улап койсо болот. Бир эле ушул 12 точкага жеткирип берет. Мен мынау тиги Мекке Мадинада гостиницалардын үстүндө көргөн мыналардычы. Вот ушундай ушул чоң-чоң ар бир номерге, ар бир этажга потолоктон айдап берет го, кудакты. Ар бирин отдельно кылбайт эмесин. Ушундай чоң системаны коюп коет, чиллердин мындан чоңдору бар. Ушул эмесине карап туруп, технический заданиясын бере турган болсо, мисалы канча кетет же канча киловаттка кетет, канча эмес кетет, колун чечип беребиз. Специалисттер, азистер карап берет. Анан кийин бир ушуну коюп туруп эле точкаларын көбөйтүп коет, иштей берет. Зор чиллер. Зор экен да, эгер мейманкана курсаңыз же башка чоң курулуш центрлер бүт бар эле. Торговый центрлер, бүт бар эле ошо. Мына техникалык каражаттар. Так, дальше. Бияқта мына эмне мына? Бул эми шоурумубуз анча соң болбогон үчүн эскалаторду тыга албадык берге, лестницаларын алып келип койдук. Эскалатордун эмнеси? Эскалатордун ступенькалары. Bu eskalatörde çıkarasınlar mı? Akfa Holding. Akfa Holding'de, Teknopark'ta, Emin Akfa 1, Austin markasında eskalatör ve liftler çıkart. Travalator degeni var, travalator dele çıkart, 600 getkeni. Uşu stüpenkalarını gana alıp gelip koyduk. Hazır, kayardan ile kaytan da, şu sülöşü cürüp çöte de, Kızılkaya'ya buyursa 8 eskalatör zakaz aldık. Birinci eskalatör az oşu var, bulut. Maşallah. Sonu. Küzge var, koyup alalım. Eskalatör da var iken, Urmattu, Targoy Center kurganlar. Sapatı öte cakşı. Жакшы экен мына эскалатор десеңиз эле. Ташкент метросу айтып айта кетейин. Ташкент метросу бар. Азыр заменага сырттан карашты. Биринчи зарубежный эле менен сүйлөшүп, кайра акыркы келгенде сроку боюнча, сапаты боюнча, ценасы, наркы боюнча эме кыла албастан анан өзү Остин деген маркада ушул технопарктын эскалаторлорун көрүшүп, ушуну макул деп чечишти. Азыр Ташкенттин бүт метроолорунда Остин эскалаторлор иштеп жатат. Кулак саласа. Буюрса сапаты жакшы. Сонун. Эскалатор да бар экен. Кызалат болбоңуздар. Лифттер го, э? Лифт. Бисмиллахир рахманир рахим. Мына лифт. Бул пассажирге чыгып берет, дейби? Лифт. Бул канча килограммдык? Бул 1 тонна тонник. Пассажирский лифт. Буга сиз чыгып турган тонник деп коёбуз, 1 тонна. Мына 13 киши деп жазып койгон. 13 киши 1000 килограмм Остен пассажирский лифт дейт туганда. Бүт характеристика жазылып турбоо деп. Сделано в Узбекистане дейт. Машааллах. Сонун экен э? Дизайны жакшы экен э? Дизайндар ар түрдүү болот. Ар түрдүү болот. Клиенттин каалашына карап дизайнды любой узорду кылып беребиз. Лифттер э? Эми лифт иши деп кыйналбайт экенсиңер да? Курулуш компаниялары, ошол эле чоң курулуш кылгандар лифт десеңиз, азыр койдук көп курулуш компанияларга уже койгон лифттерибиз иштеп жатат азыр. Проблемасы жок, жакшы иштеп жатат. Бул 630 кг 8 кишилик лифт. Мисалы, отделкасы чёрный хром деп коебуз буну. Золотом. 8 кишилик 630 килограммдык Остен пассажирский лифт экен. Сделано в Узбекистане. Аква бьют. Сонун. Эми бул лифттердин эң эме жакшы жактарын айта кетейин. Сырттан мисалы Кытайдан,
Мен эч бир эне менен жаман дебейм. Сырттан келет, мисалы Турциядан келет, башка жерден келет. Ар келгенде мисалы кайсыдыр эмелери детальдары иштебей калышы мүмкүн. Же болсо кам келип калат. Ошолорду кайра салып үр десең, же замен кылайын десең, көп убакыт кетип калат. Ага чейин ал жителдер канча күн боло турган болсо, ушунча күн лифтте колдонбой турат да, эми иштебей калып калат. А бизде болсо мына эки кадам берден любой деталь, мотору болобу, башкасы болобу, даже чоң деталь да айтып атам да, иштебей кала турган болсо, бир звонок менен эртең менен саат кечинде келет дегендей. Иншалла. Сонун деген. Сонун. Тейлөө кызматы дагы келечекте уюштурулушу мүмкүн, а, иншалла. Уже сүйлөшүүлөр бүткөн, ушул жерде болот ал. А, зор. Ушул жерден ушул шоурун ачылышын күтүп атат. Так, мына лифтчи. Бул 450 кг, эң кичинекей лифтибиз ушул. 5 кишилик экен, а, 450. Жанагы советский лифттер бар, ошолорго заменге Бишкекте уже замендерди баштадык. Замен кылып бердик Бишкекте да. Ушу 450 кг лифттер. Золотистый экен. Пол кафель болот экен, а? Полу бул таш бул. Таш бү? Бул гранит таш. Гранит таш. Гранит таш. 3-4 түрү бар. Полду деле мисалы ПВХ кылып туруп ламинат менен деле кылса болот. Өзгөрө берет. Лифттер азыр коюлган жерлерибизде 13 этажга чейин бийиктиги койдук. Аль Шарафка койгонбуз, Сапат Глобалдын домдоруна койдук. Баары жакшы иштеп атат. А уже коюп атасыңбы? Коюп бүткөнбүз уже. Мына эмне мына? Ондой лифтибиз бул эшиктери. А лифттин эшиктериби? Ха, бияк өтүп мына көрсөңүз болот. Эшиктерди келип тандайлы дей турган болсо, мындай ушу тандаш эмелери бар. Расветкалары бар. Мына ухромированный, зеркальный мына. Зеркальный. Мебельный калайм да, гостиницаларга коём, мындай уют берсин десе, мына деревянный эмелер менен бар. Булар деле бүт бар эмес. Булардын сыртына ушундай узор кылып, полный чизип эме кылып берсе болот. Ошо логотип кайсы компания болсо логотиптери. Золотистый экен, а, булар? Бул золотистый. Бүт бар бар. Бул чёрный хром. Мисалы мына айнек кара. Сонун. А бул жана лифттин ички эмелери турбайбы? COP панель деп коебуз, вызывной менен чогуу эмеси. Ушуларда карап тандай берет. Ушуларга карап тандай берет. Мындан сырткары каталогубузда дагы 50 түрү бар. Каалаганын тандаса болот. Бул ушул граниттер жанагы айткан граниттер, таштар да полго иштете турган. Лифттин полуна. Мындай түсү мындай болсун, мындай болсун деп тандаганы эң жакшы цветтерин тандап коюп койгонбуз. А мына лифттин ички узорлору турбайбы? Ички узорлору, анан сыртка эшикке деле кылса болот. Орнамент түшүрсө болобу? Орнамент түшүрсө болот да, обязательно болот. Этно орнамент. Болот, болот. Жакшы болот, кандай компаниянын атын жазып мисалы, э? Болот, азыр койгон, мисалы даже университет деле ачылды го жаңы. Иштеп жатат азыр инновационный ичи ЮСОП. Ошонун лифти деле биз койгонбуз, Осин лифти. Ошол деле Осин иштеп атат. Ошол ичине ОГПУ деп турган университеттин атын жазып кылып бергенбиз. Машалла. Сон. Жакшы. Лифттен эч кызанат болбоңуздар. Вариант бар. Эң сон. Так, эми мына биягы уже техникалык каражаттар бүттү. Бүттү. Биягы уже курулуш каражаттары. Курулуш каражатына өтөйлү, э? Так. Имзо бардыгы. Курулуш каражаттарына келе турган болсок, Имзо бренддеги бүт эң жакшылары, Имзо премиум шоурумунда эле көргөн болсоңор, эң жакшыларын гана койгонбуз бияка. Элдер келип, ушул эң жакшысы кайсы десе, ушуларды тандап көрө берет. Пластик, алюмин профиль эшик терезелер. Эшик терезелер. Подоконниктери бар. Кодо ушундай. Подоконниктери бар. Подоконниктерин бияктан көрсөтөм анан. Эми буга токтолорбуз. Энгилберг 70, 7000 серия деп коебуз муну. Бул монтажный глубинасы 7 см, 5 камералык. 5 камера. Бул ушул жанагы Швейцария технологиясы менен иштеп чыгарыла турган Энгилберг деген ушул болот. Сапаты өтө жакшы. Эми көп жылдан бери коюп аткан клиенттерибиз бар. 5-6 жылдан бери мисалы эч кайра ийилбейт, түстөрү өзгөрбөйт, ар түрдүү түстөрү бар, квадрат метрлери 60 доллардан баштап бияга чыгып кете берет. Терезелери 120-130 чейин чыгат. Камерасына жараша. Камерасына жараша. Түсүнө жараша. Түсүнө жараша. А эми механизмине жараша болот. Рото техник, рото бул деле немецкий. Ручкалары, эмелери ушул бүт аксессуарлары эң сапаттуулары кой иштетилет, коюлат. Имзо Энгелберг, бирок немецкий технология. Ушундай калабы? Ручкасы. Эми аксессуарлары, петлялары, ручкалары немецкий. Ошон үчүн Энгелберг 70 деп коёт экен, а бүт характеристикасы мында жазылыптыр. Расветкалары цветовой гамма, расветкалары цветовой гамма, ушуларды тандаса болот. Бул тепловой коэффициенти өтө жогору, жылуулукту өткөрүшү. Инартка кайттык кайра. Баягы инарт. Биринчиси ошол инарт. Мына рамкаларын четки кылып, рамкаларын жасап, цвет өзгөрөт мында эле. Өзгөрүп атат цвети. Азыр мына уже саргайышты баштады, азыр секейин. Бияктан фиолетовый болду. Фиолетовый. А уже саргайды мына. Мына кара. Зор экен э. Ушундай интерьерлерге өтө жакшы. Дизайнерлер бүт баары келип көрүп кетсе боло берет. Мен ремонт баштап атам да. Койдурбайбы үйгө? Болду. Обязательно. Алистер жүрөт эле, ченесин, карасын көрсүн. Кудай кааласа. Анан кандай эстерет угандар э? Ушуну өзү Раза видеодон көргөн. Ташкентке барып чыгып аткан жерден көрүп келейли, э? Иншалла. Койдурам мен. Сөзсүз койдурам. Сөзсүз койдурам, кудай кааласа. Так, мына ушуну коем мына, э? Свет, э? Ачкычтын ар жакта бул эң жаңы түстөрдөн бири. Ар арка жагына өтөйлү.
А бул жерден разрездерди көрсөтүп кетсек болот. Мына 3 кабат наружный стенкасы 2.8 болот. Наружный стенканын калындыгы эмнени берет десеңиз, бул деформация болбойт. Күндө ийилип кетпейт, мисалы 10 жыл турса 10 жыл туре берет. Көбүнчө. Анан резинасы дополнительный уплотнитель болот. Мына 1-2 болот көп жерде. Бунун ортосунда деле бар мына. Ортодо резина болот. 6 камера, бул эң акыркы модель. Engelbrecht 80 деген. 8000 сериясы. Сонун. Так. Ач көрөйүнчү. Оо, мушунукен ай, а? Мына калындыгын көрсөңөр болот кандай экендигин. Муш экени. Профиль аябай жактым ага, э. Түсүнү карасаң. Дизайны деле сонун, э. Түсүнү карасаң, э. Кайра эле роддору чыккан. Бул яркий дуб свет. Ошондой, ошондой. Ушул светте мебель кылып атпайбы адамдар? Кайра мына жерде бүт барышы ушул светтер кайра жазылып койгон. Бул Engelbrecht 80 экен, а? Engelbrecht 80. 3 кабат айнек менен бул шаарга көчө жак зычуу болгон жерлерге өтө жакшы. Потому что шумоизоляциясы өтө звук децибелди жакшы байлашат кылат. Тээ тиякта эксперимент кылып деле көрсөтүп берем. Кудай кааласа, болду. Иншалла. Сон деген, а? Так, азыр муну өчүп алган, бул жакка светти азыр тамызмап туруп алдар. Бул жерде биз мультифункционалдуу, мультифункционалдуу айнек менен тетиги айнекти кандай иштеп атканын эми кийинкисинде көрсөтүп берем. Кудай кааласа. Мультифункционалдуу айнекти жакшы билесиздер да. Мисалы муну мультифункционалды койдурсаңыздар, күндүн нуру ичкериге кирген менен бирок ысыкты көтпөйт. Бирок кышында ичкеридеги жылуулук сыртка качпайт дегендей да. Ушундай баягы жылуулук өткөрбөй турган бир сонун мультифункционалдуу айнек болот. Так, муну бул Rehau. Бул немецкий, полный немецкий профиль өзү. А, Германия. Немец бренди, немец сапаты дегендей эң жакшысы, жакшыларынан бири. Мунун өзгөчөлүгүн азыр түшүндүрүп берем. Rehau. Бул пластик, а? Бул пластик, пластик. Пластик. Түсү мош экен мына. Бул комбинированный сырт жагы мындай. Ич жагы мындай болот. Rehau. Rehau полный аксессуарлар деле Rehau. А сырты башка түс, ичи башка түс экен а муну. Ну контерни 5 камералык профиль. Бунун башка профилдерден өзгөчөлүгүн айтып кетсем, бунун смесинде именно ПВХ-га отдельно дагы башка бир компонент кошулат. Се азыр компоненттин деле кандай эле сайтыкыдан сурап коем ана. Сайтаке, мен кесип барабыз. Rehau эмне кошуларды? Эмне кошуларды? Жок, аны айтышым керек. Металл кошулады да, бунга темир кошулады. Эмнеге жакшы десеңиз, обычный пластик профилдерди мисалы 2 метрге кылса, ийилип кете турган болсо, муну 2-2,5 метр ачса боло берет. Кайрылбайт. Кайрылбайт. Ийилип кетпейт. Ошол жагы жакшы, өтө сонун. Ошон үчүн ПВХ'нын компонентинде именно ошол эмесин кошуп кетет. Машалла. Сонун. Бул Евродизайн 70 деген. 70 деген. 7 сантиметр болот. Немецкий профиль. 5 камералык. Немецкий профиль. Аксессуарлары бүт баары немецкий кетет буда. Подоконниктери да бар. Подоконниктери жана айтып аткан подоконниктердин бүт баары. Имзонун подоконниктери. Зор түстөрү бар экен го, э мына. Чыгарып көрүп. Вообще дерзкий түстөрү бар экен, э. Мына пластик койдурат десе эле туугандар, сиздер агы менен аппак койдуруп эле жүрөсүздөр да. Мына башка расцветкалар бар экен. Вообще мощный. Подоконниктер тандай бересиз. Ушу кандай, кайсы түстө эшик терезе заказ кылган болсоңор, ошол терезелерге түшө турган эмелер бар. Термо 78 бул. Термо 78 бул алюминий. Алюминий, полный алюминийден жасалган болот. Термо 78 азыр ушуда бул силер көрүп турган бул эшик эмес, бул терезе. Ушу жерден потолокко чейин терезелер керек дегендерге ушундайлар коюла. Панорамный. Панорамный. Эмнеге мында именно термо 78 жакшы кетет десеңиз, биринчиден 78 калындыгы жакшы. Анан буга иштетиле турган бут муну эмелери итальянский мастер петлялар иштетилет. Ал петлялар менен бул 2,5 метр 3 метрге чейин бемир ачылып жабыла берет. Иштесе болбойт. Эчтеке болбойт. Жылуулукту жакшы сактайт термо болгону үчүн. Ортосунда термомостиги болот. Алюминийди бул жак менен бул жакты эки ортосун ажыратып турат. Термомостик полиамидный, полиамид деп коет. Ушул отто жанбайт. Ушундай өтө жакшы нерсе. Мына биякты караңыздар. Мына бул вообще кинодогудай го, э. А профиль дизайны өтө сонун. Дизайн а, өтө сонун экен. Термо 78 дизайны бул. Наркы жагынан, бул жагынан көрүнбөйт атат. Бул жагынан штапик айнек салынат. Мына биягынан айланып караңыздар, э. Мунаны караңыздар, э. Бул айнек ичинен, а, бул сыртынан ушундай болот экен да? Сырты ушундай көрүнөт, э? Сырты ушундай көрүнөт дизайны. Мына повороттордун караңыздар, э. Тегиз эмес. Бирок сонун экен да дизайн. Бул терезенин дизайны ушундай чыгат экен да? Ошондой экен, э. Так, бул эмне эшиктер? МДФ эшиктер.
Bular ofislerge, mektepterge, medisinski uçurucuyenlerge, uşunda göz uçurucuyenlerge işletiliyor turgan. Uşunda soğunun eşikti. Çekeleri polni alüminyum bolot. Bulacağı MDF bolot. Bunun üstünde petliyası var. Ofislerge akuratının kiçine emeleri var, petliyaları var. A bu oşunun ile şunda skriti variantı. Aa, içinde olur adam. Bunu petliyaları açmakları görünmüyor. MDF eşikleri de bunlar ha? MDF eşikleri. Bunu любой стилде кылса болот. Азыр мисал, караңгы болуп калат экен десе, бөлүп бияк айнек, же болсо полоска айнек, айнектер düş burçluk кылып ушуна дизайндар менен дизайн решение кылып туруп чыгарса болот. Булар эмеби? Түстөрүбү? Бул түстөрү. Же булбу? А, мынал экен а? Жок, бул деле түстөрү. А, эки жактан түстөрү бар экен. Более 90 покрытий, 200 цвети бар. Сыртына иштетиле турган ушул ламинаттары. Вообще зор. Так, эми. Дагы каякта эмне бар? Бияктай эми жаңылтым бар ушул жакта. Бул термо 98 дегени. Термо 98? Термо 98 ушул эле 78дин чоңураак варианты, премиум варианты, дагы жакшы варианты. Ачып көрсөңүз эле билинет өзү талшынасынан эле. Оо, мошун экен бул дагы. Калындыгы өтө калын. Термо. Мына бул жакта разрезинин жагын көрүп көрөйлү бир. Ушул жерде өтө жакшы көрүнгөн. Ушул термо 98 көрүп турганыңыздай эле 6-6-4-3 кабат айнек кете берет. Мына полиамидный мостиги өтө чоң. Термомостиги. Ошол анан жылуулукту кармайт. Жылуулукту кармайт. Ысык суукту ажыратып турат эки жакты. Алюминийди. Анан резинаны көрсөңүздөр болот. Кандай чоң резина кетет буга. Бул жылуулукту сакташ үчүн ар бири ушулар мына жерде кармап калат дагы жылуулукту өтө жакшы сактап берет. Термо 98 келип заказ кылсаңар болот. Ушул жерде бар. Ишенесиздер, мен таң калып атам, таң калып атам. Өзбекстан, жаныбызда турган Өзбекстан вообще мушный производство кылып атыптыр да. Мен мындай сөз менен сиздерге түшүндүрө албай атам. Биз өзүбүздө ошол Ошто имзо фабрикасында, Ошто фабрикабыз бар, ошол имзо фабрикасында Ошто туруп, ушул термо, бирок 98'ин эмес, 65-78'лерди Россия, Владивостокторго чейин салып жибердик бирден, жасап терезелерди. Абы нар жакта болсо, эми Өзбекстанга барсаң заводту айтышат, Дубайга чыгарабыз дейт. Молодец. Худа кааласа зор. Кыргызстанда ошондой өнүгөр иншалла. Мына болчу. Бул да ошондой экен. Бул термонун эң чоңу. Термо 105 дегени. Калың экен, а? Калындыгы өтө калын, резинасы деле өзү көрүп турасыз. 8 см жакын резинасы болот. Вообще жинди эшик го бул, жинди профиль го бул, а? Могу карасаңыздар, брон эшикти ачып чапкандай болот экен сөзү. Термо өзү негизи эмнеге термо эшиктерди коюш керек деген жери бар да. Пластик эшиктер жыл өткөн сайын өзүңүз деле билсеңиз керек таштайт. Пластик эми пластикте бары бир. Пластикти жаман дебейбиз, өтө жылуулукту жакшы сактайт. Бирок эмне эшикке келгенде эшик таштайт. Кайра кайра звонок кылып туруп анан настройка кылып бер дей беребиз, петлерди таштай берет. А алюминийде эмне бул металл да, кочнигош. Мягкий металл, но бирок металл. Ошон үчүн бул каркас жакшы кармайт. Анан сырткары ар бир петлясы мынолор 160 килограммдан көтөрөт. 3 петля боло турган болсо 500 килограммга жакын. Муну коркпой ачып, мынау эшикке чыгып, мындай эшикке чыгып алып катаца кылсаңыз эле, мисалы мындай. 100 кило салмагым болсо, эшик таштабайт. Мына кайра эле мына. Эч нерсе болбойт. Эчтеке болбойт. 50 жыл иштеп берет эшиктер. Бул эмелерчи жана пластиктер 60 доллардан жогору кетет дедиңиз, а? Жогору кетет. Квадрат. Термоларыбыз термо 65'ден баштап айтайын. Айнек терезелерине келе турган болсок, 90 доллардан ушул кайра эле стеклосуна карап, чертежине карап туруп, ценасы өзгөрө берет да. 90 доллардан баштап 130-140 чейин терезелер чыгат. 150'ден баштап 200-210 чейин эшиктер чыгат. Эшиктер. Эшиктер. Машалла. Сон. Бүт апар установка кылып бериши, замерлери менен да? Бүт бар. Замер, консультация бар, бесплатный. Машалла. Барып көрүп сценарын чыгарып беребиз, келишип калсак, анан коюп беребиз. Замерге мисалы алысыраакта башка райондордо болуп калышы мүмкүн да. Үй, бир эки терезе коюш мүмкүн, бир эшик коюш мүмкүн. Алысыраак болсо замерди кандай кылабыз? Чыгабыз аякка деле. Мисалы Жалабатта болуп калабы же Кызыл Кыяда болобу, замерге барып көрүп консультация берип келе беребиз. Мындай телефон аркылуу эле замерди бүтүргөнүңөр жакшы го дейм. Себеби эми биздин эл баягы салыштырганды жакшы көрөт, арзанына кача берет да. Ошондой эле барып мисалы салыштырат да, ушул элдер кээ бир ушундай учурлар болот, эмнеге кымбат деп калат. Эмнеге кымбат дегенде относительно чего? Эмне менен салыштырганда кымбат? Эми салыштырса бирдей нерсени салыштырыш керек да. Если ушундай сапаттагы, ушундай профиль салыштыра турган болсо, биз кайра арзаныраак чыгып калабыз биздики. Жок, просто айтайын дегеним, сиз Жалал абадка замерге барып
көрсөтүп бердиңиз, баасы мынча болот дедиңиз. Жасатпай койду, сиз ора болуп калдыңыз, бензинге убакыт таап кетиңиз деген. Андай болуп турган болсо, Жалабатта деле шоурумдарыбыз бар. Бар. Филиалдык шоурумдар бар, Жалабатта бар, Араванда бар, Ноокатта бар, Кызылкыяда бар, кайра деле ушул эме кыла турган болсо, ушул шоурумдардын номерин беребиз, ошол жерге чалып, ошол балдар, адистер өздөрү барып көрүп, эме кылып берет, заказын кайра ушул жака келет. Бишкек, Ысык Көл, Талас, Нарын, ал жакка да Кудай каласа кетип турган болсо керек, э? Ал жакка деле коюп атабыз өзүбүз. Коюлуп атабыз. Бишкекте домдорго иштетилип атат биздин профилдерибиз. Ошо строительный компаниялар иштетип атат ушу. Машалла. Бишкекке кудду ушундай шоурум ачышы керек. Лифттерибиз болсо Ысык Көлгө деле лифттерди койдук уже. Иштеп атат. Беш таштан. Кудай каласа, заводко экөөбүз бир барып келебейби? Обязательно барып келебиз. Бир демонстрация кылып берейинби шумо изоляциясын? Эңгилбек 80 деген жанагы 8000 сериянын. Мына. Ого! Мына. Кандай угулуп атат мисалы? Жапсаңыз, жапсаңыз да эми тартат. Болду. Жок. Кошуналарыңа дискотека кылып кошуналарыңа мишай деп кеткен. Эч ким билбейт, табы. Мына. Мына сыноо туугандар. Көрдүңүздөрбү? Ичинде колонка жаңырып атат, дарса дүрс болуп атат, бирок сырттан угулбайт. Же угуп атасыздар. Кечине бар. Бирок жакын келгенде да? Жакын келгенде. Бирок алыстаган сайын уже жок болуп кетет экен да. Ушул э, ушул жактар жакшы. Экөөсү тең. Термо 98 деле ушундай, бул деле ушундай. Бул эми Engelbrecht 80. Engelbrecht 80. Сон. Бул баягыдан экен, а? Термо 98, э. Термо 98 деген экен. Так, биякта ачы. Мына раздвижной да барбы? Раздвижной системалар бар. Бул баягы эмеге отурат экен да? Алюминийге. Алюминийге. Вольный алюминийге отурат, э. Бири-бирин тартып кетет экен. Биягынан деле ачылып чабыра берип турбайбы? Эки жактан тең иштей берет. Эки жактан тең иштей берет. Ручкасын жабып койсо кулуптанып калат. Кулуптанып барып туруп, э, замогу бул. Бул жака жабып туруп эме кылып коет. Жана үйлөрдө эң аккуратный варианты. Мурдакылар раздвижной мурдатан жасайбыз, чоң болчу. Өтө буягы ям калың, буягы ям калың болчу. Анан ачыш да кыйын болчу. Ооба, кудо ошондой. А булар уже жаңылары ушундай тонкий чыгып атат. Стеклопай, теплый бул. Үйлөргө койсо берет, ханаларды бөлүп койгону, же болсо сыртта балкон болсо, балконду бөлүп койгону эң жакшысы да ошол. Вариант бар экен. Квартираларга, үйлөргө баардыгына пайдалансаңыздар болот экен туугандар. Зор экен. Раздвижной бул эми алюминий да турабы? Ой, алюминий. Сонун. Мынал да ошондой эле экен, а? Слайдмастер, бул деле бул Тиара Твинмакс деп коебуз, бул гармошка болуп бул жагына эме кылат, топтонулат. Нары жакта дагы жаңылыктар бар, ошолорду успеть этип көрсөтүп коеюн сизге. Кана. Бияк ресепшн. Бул бир жанагы инарттын түрлөрүн алып келип койгонбуз. Мисалы, ушул жерден мына живой көрөйүн дегендерге, анан сырткары каталогда деле бар. Бирок ушул жерден көрүп тандайм мына. Спанилерге кылам дейт да, ондай. Дегенде мындай ушундай варианттар бар. Зор, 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 зор. Вообще сөзүк. Бул эми айнеке чыгарып койгон каталог экен да туугандар. Муну эми жанагы журнал каталогу бар экен, электрондук сайты деле болушу мүмкүн. Эми тандай бересиз да? Эми өзү мындай чайнуунун сүрөтү, башка сүрөттөр болсо айнеке түшүрсө болобу булбай? Болот. Инартка. Болот. Өзүңүздүн сүрөтүңүздү деле түшүрсө болот. Боло берет. Чоң 20 этаж жерге чоң айнек кылып туруп, ошол айнектерге кусок-кусок кылып туруп бир сайдинет эткенде бир сүрөт боло турган кылып деле чыгарып берет. Мечит, медреселерге мисалы каабанын сүрөттөрү менен а ошо. Машалла чыгат. Зор болот, э? Зор болот, э. Бияка жакта ушул инарттын эмеси, подсветкасы жогу. Подсветка жок болсо, мисалы дуларга ушундай жаптасаң, ушундай түс өзгөрбөйт, бирок ушундай чоттуу болтура берет. Инарт. Кандай сонун көрүнөт экен, көрдүңүздөрбү? ТВ зонаңыздын аркасында ушундай кылып жасатып коюңуз. Мош ушундай болот экен. Машалла. Бияка шоурум экен да? Бул жак переговорный. Переговорный. Переговорный жер бул жак. Бул жерде деле инарт экен, э? Ооба, бул деле инарт. Машалла, мына менен сонун чыгат экен да, э? А? Вообще дерзкий. Анан мына раздвижной система бар ушул жерде деле. Специально ушул жерге коюп койдук. Эмнеге десе, бул именно теплый серия. Теплый серия. Кышта, кышта сууктан коркой турган серия. Катта-катта жерлерге. Катта-катта жерлерге, э? Мына. Полный ушундай ачылат. Муну жана хай-тек уй куруп аткандар полный коюп туруп, о. Ушундай чеге жылдырып койсо, ачып койсо, кирип чыга берет. Кухнядан террасага чыгып кетебиз да? Ошондой. А? Бул ошондой. Мына Имзонун продукциясы. Раздвижной деңиз калыңынан, термосунан десеңиз, мынадан да бар экен да. Машалла.
Мен мына жерде кирип баратып, же бияқта да бир нерсе бар. Бияқта деле бар. Бияқта мына азыркы учурда көп ушул бизнес точкалар, кандай десем, магазиндер, аптекалар, ушуларды жапканы ушул эми жаңылык эмес болгону менен бизде бар экенин көрсөтүп коёт. Там заказ кылса, бул ручной, свет жок болуп калганда. Болсо пульту бар. Мына пульт менен түшүп чыгат. Роль ставни деп коёт, элдин тилинде жалюз деп коюшат. Түстөрү бар, ар түрдүү түстөрүнөн бар. Машалла. Бир жыл гарантиясы. Установкасын бере бересе. Установкасы менен. Бүт бар, мунун эле ченеп, установкасы менен кылып, кылып бере берет. Бул эми размерине жараша баасы кетсе керек. Размерине жараша квадраттары, так, 9 квадраттан жогору боло турган, 3 3 дейли. Ошодон жогору боло турган болсо, $90 болот. Если квадраты кичине болуп кете турган болсо, анда кичине $100-$110 за один квадратный метр болуп калат. Биз ушуна койдурушубуз керек болуп атат. Коюп беребиз. Бүт бар бар. Бишкекте офисибизгечи. Скрытый эми. Бул азыр көп жерде жок. 2-3 жерде эле койгонбуз ошко. Буларды скрытый открывание фасадный системаларга коюлат. Сыртка азыр көп холодный серия алюминий менен эле мындай ачылмай кылып коюшат. Мына торговый центрлерде полный стеклянный зданияларга. Бул именно скрытый открывание деп коет. Бундан деле заказ кылса коюп кылып беребиз. Коюп беребиз. Коюп беребиз. Вообще вариант какой-то. Скрытое открывание деп коет. Сону не. Мына нерсечи, бул нерсе да бар. Ооба, бул деле ушундай именно офистерди, эмелерди бөлүп койгону. Эң жакшы вариант да. Мына. Вообще сону не. Бул размерине карап айта беребиз да? Размерине карап сонун чыгарып беребиз. Жакшы. Шоурум ар күн иштейби Садыр мырза? Шоурум ар күн иштейби, без выходной иштеп атабыз. Без выходной. Я анам мына сыртта бир нерсени көрүп калдым да. Мына зонтик пин не баягы маркизи, маркизи деп коет буну. Бул деле Имзо компаниясынан чыгат. Мына буну деле установка кылып берет. Бул козирок мындайча айткан да. Козирок. Мына аша алат, пульт менен иштейт бул деле. Жана пульт менен 3 метрге чейин чыгат. Жамгыр жаан чачын болгондо чыгарып коебуз. Анан күн түшкөндө ушундай маалдарды. Болсом киргизип койсок деле боло берет. Үйдүн алдына баягы навес курбаган жерлерге, баягы машина кое турган жерлерге деле кылып койсо болот экен. Террасаларга э? Террасаларга аябай жакшы айтат. Террасаларга коюп атабыз. Эки жактан коюп койсо 6 метрге чейин жабат. 3 метрге чейин чыгат. 3 метрге чейин чыга береби? Машалла, вообще сонун экен да? Ширинасы 6 метрге чейин. Эмне деп коет муну? Маркизи. Маркизи? Маркизи. Маркизи. Бага чатыры мындай пышык эле болсо керек а? Чатырынын гарантиясы 20 жыл. Ушул күнгө эмелерге ушундай эме болбошуна. Мынакей караңыз эй, ушунча чыгарып койду. Сөзгө чейин зор. Кааласаңыз маркизи бар экен, бүт баары бар экен да. Эми шоурумду ачтык, буюрса элге кызмат кылайлы, ушу ооруну жеңил кылайлы, алысын жакын кылайлы деп ачтык да. Кудай кааласа, туугандар жүрүңүздөр эми жыйынтыктайлы. Кудай кааласа ушу аквабилд аква холдингтин мына ушул техникалык жана курулуш каражаттарын ала турган болсоңуздар, келишим менен орното турган болсоңуз, лифти болобу, насостук станция, кондиционери болобу, башкасы болобу, керек болсо мына инарты барбы, пластик алюминий эшик терезеси барбы, газоблок, лифт, эскалатор, бүт бар бар. Келишим кылыш үчүн туугандар ушул жерге келиңиз. Могул жерде переговорныйда отуруп алып конкретный бизнес келишим кыласыз иншалла. А мен менин милдетим кудай кааласа мына ушул жерден шоурумду көрсөттүмбү, эми Өзбекстанга булар менен чогуу иншалла барып заводдон жеринен көрсөтүп берем иншалла. Буюрса даярданып аткан жеринен көрөбүз. Кудай кааласа. Ушул заводдорду көрүп, анан ошодон кийин уровень сапатты көрүп туруп жакшы экен деп калабыз да. Эми буюрса ушул жакшы деп айттык барын. Ушул жакшы экендигин кандай условияларда чыгып атканын деле көрсөтүп беребиз да. Кудай кааласа иншалла. Кызматыңыздарда Сардарыбызда болду. Тез кабарчы мен Атакул Жалилов. Бул маалымат сиздерге жаккан болсо, пайдалуу болгон болсо, чыдап аягына чейин көрүп лайк басып комментарий жазгандарга, ушул видеону башкаларга бөлүшүп койгондорго мен өзгөчө ыраазычылык билдирем. Башкалар дагы сиздердей болсун иншалла. Ушул видеобуз, ушул чыгарылышыбыз, ушул материалдар сиздерге пайдасы тийген болсо, анда мен өз максатыма жеткен болор элем, сүйүнгөн болор элем иншалла. Ишиңиздерге береке берсин Аллах таалам, тапканыңыздарга, убактыңыздарга, өмүрүңүздөргө береке берсин.
Bular çarçava iştey versin. Çok rahmat. Maşallah. Sevgili. Kaydım anda. Rahmat. Sürüyoruz. Çok rahmat. Görüşkünce. Amatörünüzler. Tıç balonuzlar tuğanlar. Akfa Premium. Multi brandı ve showroom sizlerin kızmatınızlar da inşallah.